Ассалому алейкум, урматтуу Нургелди курулуш компаниясынын кардарлары! Биз «Убадага так, аманатка бек» деген бийик максат, жалындуу ураандын астында кардарларыбыз бекем турак жайда бейпил жашоо кечирсин деген изги тилек менен мыйзамдуу жана сапаттуу курулуш жүргүзүп, турак жайларыбызды өз убагында тапшырып, жалпы жашоочуларга жагымдуу маанай тартуулоо кубанычына ортоктош болуу ниетинде белгиленген планга ылайык жигердүү иш алып баруудабыз. Бирок экономикалык кырдаалга байланыштуу Россия рублинин курсу төмөндөп, бир топ кардарларыбыз төлөм жүргүзүүдө кыйынчылыктарга дуушар болуун байкоодобуз. Ошондуктан жетекчиликтин чечкиндүү кадамы менен ушул жылдын 30-сентябрына чейин акция жарыялайбыз. Акцияга ылайык сиздер төлөмдү рубль менен төлөсөңүздөр болот. Тактап айтканда, 1 рубльди 1 сомго баалап алабыз. Бул мүмкүнчүлүк бир берилет, пайдаланып калыңыздар. Төлөмдөрдү толук төлөп, көпчүлүктүн катарында турак жайды тапшыруу аземинде ачкычыңызды алып, батириңизге кириңиз.